Assalamu alaikum, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кайрадан эле мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы бүгүн бизде бир агабыз сатууга өзүнүн автомобилин алып келиптир. Барыңыздар билсеңиздер, мен 007 деген номер айдап жүрөм. А бул байкебиз экөөбүз чогуу алганбыз. Мунуку 070 деген автоунаа, Хавал F7 автоунаасы туугандар. Бул автоунаанын чыкканына biz 28 dekabrda barıp учетко койдук беле? Жок, ноябрда экен. Да, ноябрда учетко койгонбуз. Получается, машинага азыр ноябрдан баштап декабрь, январь, февраль, март. 4-айдын төлөмү болду. 4-айдын төлөмүн төлөп бүттү. Байкебиздин сатып аткан себеби байкебиз Кыргызстанга кетет экен. Мен менен алып атканда экөөбүз сүрөткө түштүк эле, машинаны чогуу коюп алыпчы. Ошондо айттым эле, байке даканс айдайсызбыз дем, айдайм жактыма машинада деле. Мен бир кандайдыр себептер менен Кыргызстанга кетип атат экен. Машинада Хавал F7 жөнүндө баарыңыздар эле билип калдыңыздар болуш керек. Азыркы учурда тренд эле болуп атат, башка автоунаалар жок болгондугуна. Байке эмне вложение кылдыңыз десем, Evo коврик салдым дейт. 4 дөңгөлөк алдым дейт. Зимний 4 дөңгөлөк жакшы алыптыр. Летнийлери үйдө турат экен, кошуп берем дейт. Evo коврикти аркасында дагы жакшы салынган экен, ичинен бир сыйра көргүзүп өтөйүн, мынакей караңыздар. Ал эми могул жерине дагы, мынакей могул жерге дагы эмесин койгондо, ала газды басканда тешилип калбаш үчүнчү. Багажникке дагы Evo коврик салынган. Көрүп атасыздар өзүңүздөр. Могул фараларын бронь кылып коюптур. Пленка чаптатып машинага. Андан тышкары туугандар, байкебиз айтат, мен эми көп эле сурап эле коеюн, биз ушул башында 230 миң берип алганбыз дейт, мына 4 ай төлөнүп калды. Азыр 250 миң берсе, машинаны өткөрүп берем, андан ары төлөмдөрүн дальше төлөп ала бересиңер дейт. Андыктан туугандар, машинаны билесиңер, 1.5 объему 2022 ежемесячный төлөмү 86.150 туугандар. Кимге кызык болгон болсо, мен төмөндө номер калтырам, байланышып бересиңер. Ал эми дагы бир бизде машина Хавал Жулион автоунаасы, бул билесиңер, полный комплектацияда. Тиги F7 элит комплектацияда болсо, бул Хавал Жулион полный комплектацияда. Өткөндө видеодо да чыгарганбыз. Бул машинада срочно сатылып атат. Айбагандай срочно, өтө срочно сатылып атат. Бунуку 300 миң первоначалка берсеңиздер, анан айына 85 миң бир копейкасы менен болуш керек. Бул автоунааны ичинен дагы бир сыйра көргүзгөн мурунку видео бар. Закреплять этип коем, ошол видеого кирип көрүп аласыңар. Туугандар, машиналар жөн эле сатылып аткан жок. Действительно адамдарда кандайдыр бир проблемалар болуп атат, ошондуктан сатылып атат. Кимге кызык болгон болсо, бунун да номерин калтырып коем ушул видеонун үстүнө. Чалып, байланышып, келип көрсөңөр болот. Машинанын пробегин көргүзүп коеюнчу. Бул машинанын пробеги канча болуптур? Бул машинанын пробеги 42 миң болуп калыптыр, туугандар. Бу да билесиңер, бая камера 360 полностью көргүзөт, Хавал Жулиондо. Ал эми бул F7'nin пробеги 19 миң болчу. Мен билишим боюнча 19 миң эле. Да, 19 миң 27 болуптур, туугандар. Кимге машина кызык болгон болсо, келе бересиздер. Ал эми кимге дагы реклама керек болгон болсо, тоже байланышып бересиздер. Туугандар, мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, автоунааларды кээ бир байкелерибизде ушундай бир кандайдыр бир себептер менен ушундай сатууга туура келип атат. Эгер сиздерге кызык болгон болсо, прямой байкелердин номерлерин калтырам, байланышсаңар болот. Жок, кандайдыр бир ойлор болгон болсо, сомнениялар болгон болсо, мага чалыңыздар. Мен ортого туруп, күбө болуп, ушул соодага алып берүүгө даярмын. Ал эми бүгүн кечинде Сали ресторанында ооз ачып болот. Дагы бекер келип ооз ачып кеткиле.
ошол жактан да көрүшсөк болот көрөрмандар. Барыңыздар чакырабыз, оразаңыздар кабыл болсун. Ошо туугандар, эмне демекчибиз? Кимге дагы бир реклама керек болгон болсо байланыша бериңиздер. Биз ушул жерде эле авиамоторный метросунда келсеңиздер, машинаңыздарды видеого тартып чыгарып берип турабыз. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков, Профсоюз KG командасы. Биз сиздердин колдооңуздар менен бийиктикке бирге жетебиз. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, амандашканча, ассаламу алейкум.